Ассаламу алейкум, урматты достор, Компас медиа каналы. Жаңы жыл жана айт майрамын салыштырмакчы. Анда эмесе кеттик. Жыл сайын 31 декабрда Бишкектеги Алатоо аянтында миңдеген адамдар жаңы жылды белгилеш үчүн чогулат. Ошондой эле жыл сайын ошол эле жерде айт майрамын майрамдаш үчүн миңдеген адамдар чогулушат. Эки 2017 жылдын 31 декабрына 1 январына караган түнү түнкү саат 2-ден 5-ке чейин аралыкта тазалык ишканасынын 60 кызматкери 5 КАМАЗ тагарагы 10 тонна таштанды чыгарган. 2018 жылдын 21 августунда 25 000 адам айт намазын окуш үчүн чогулушту, бирок жыйынтыгында эч кандай таштанды чыккан жок. Эки 2015 жылдын 31 декабрынан 1 январга караган түнү Бишкек шаарында 283 кылмыш иши катталган. Ал эми Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан тартып 27 жыл аралыгында айт майрамын майрамдоо күнү мусулмандарга байланыштуу бир да кылмыш иши катталган эмес. Жаңы жылды майрамдаш үчүн элдер дасторконун өтө биздешет. Байлар дасторконду жайнатып, кедейлер мүмкүнчүлүгүнө жараша дасторкондун үстүн толтурушат жана кызыктуу болуш үчүн асманга фейерверктерди атышат жана спирттик ичимдиктер менен мас болуп, ал күндү колдон келишинче рахат менен өткөрүүгө аракет жасашат. Ал эми Курман айт майрамында Кыргызстандагы мусулмандар бири бирлерин зыярат кылышып, бири бирин майрамдар менен куттукташат жана ошондой эле колунда бар байлар шариаттын талабына ылайык ар кандай өлчөмдө курванчылык чалышып, кедейлерге эттерден таратышат жана бул күнү элдер социалдык статусуна карабай баардыгы тегиз майрамдашат. Жыл сайын жаңы жылды белгилөө үчүн шаарлардагы жарыктарды кооздондуруу үчүн миллиондогон акчалар бюджеттен сарпталат. Мисалы, быйыл Оштун борборуна турузган балатынын узундугу 28 метр болуп, ага 450 000 сом сарпталды. Жалал-абадтагы балатага 170 000 сом сарпталды. Баткендеги балатага 123 000 сом сарпталды. Бактыга жараша Бишкектеги балаты мурдакы жылкы балаты болуп калып, ага быйыл акча кеткен жок. Бирок анын дагы сатып алынышы бир канча сумманы чарчыган. Бирок элинин 80% өзүн мусулманмын деп көрсөткөн мамлекетте Курман айт жана Орозо айт майрамдарына эч кандай бюджеттен каражат бөлүнбөйт. Жаңы жылга карата ар кандай ойдон чыгарылган образдар таңууланат. Аяз ата, аяз кыз, бугулар, булардын баардыгы биздин келечектеги муундарыбыз болгон балдарыбыздын түшүнүгүндө эң чоң алдоо болуп саналды. Ал эми айт майрамында эч ким эч кимди алдаган шарттар каралган эмес жана ойдон чыгарылган жасалма образдар жок. Бул күнү эч ким жасалмалык кылбайт. Бул күнү канчалаган таштандылар чыгып атат. Бул күнү канчалаган ичимдиктер ичилет. Бул күнү канчалаган кыздар намыстан айрылат. Булардын баардыгы биз үчүн майрам деп санасак анда кандай болот? Бул күнү биз үчүн майрам эмес, бул күнү биз үчүн трагедия. Мына урматтуу көрүүчүлөр, жаңы жылдык майрамдын алкагында болгон трагедиялык окуяларды айта берсек дагы улана берет. Андыктан урматтуу ар бир көрүүчү жаңы жылды майрамдоого чакырам жана элдин баардыгын жаңы жылды майрамдоонун кайтарууну суранам. Анткени жаңы жыл биздин маданият эмес, жаңы жыл биздин майрам эмес. Жаңы жылды майрамдабаңыздар. Комментарийге пикирлериңиздерди калтырыңыздар. Чоң рахмат.